Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде энергетика жаатындагы ачык сөз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз мындан ары жер-жерлердеги абал туурасында дагы жакындан билгибиз келет. Албетте, түз эфирде биздин түз телефондор иштеп турат. Мына ушул телефондор аркылуу сиздер түз байланышка чыгып дагы маалымдап, буга чейин дагы билгизип келесиздер, мындан ары да билдире бермекчисиздер. Бирок ошол эле учурда баягы ар бир областта, ар бир биздин аймактарда Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн ошо областтардагы өкүлдөрүн дагы мындан ары биздин студиябызга келип, жеринде кандай абал болуп тургандыгы туурасында маалымат берип келмекчи. Адаттагыдай эле биз түз эфирдебиз. Түз телефондор иштеп жатат. 65-42-33 жана 65-42-34. Мына ошол телефондор аркылуу сиздер адаттагыдай эле биздин бүгүнкү тема боюнча түз эфирге бизге байланышка чыгып, өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарды берсеңиздер болот, же болбосо кандайдыр бир комментарий болсо дагы ой бөлүшсөңүздөр болот. Анда эмесе бүгүнкү биздин студиябыздын коногун сиздерге тааныштырып кетсем, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Жалал Абад областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Эгембердиева Жумагүл Шариповна. Жумагүл айым, биздин студияга кош келипсиз. Убактыңыздын өтө тар болгондугуна карабастан, убакыт таап келип бергениңизге, биздин телекөрүүчүлөр менен баарлашууга даяр болуп турганыңызга ыраазычылык билдиргим келет. Анда эмесе ушул областтын экономика тармагын жана калкын 2014-2015 жылдагы күз кыш мезгилинен чыгарууда электр энергиясы жана жаратылыш газы менен камсыздоо жаатында абал кандай? Өзүңүздөргө белгилүү, Жалал Абад областы негизги Кыргызстандын энергетикасы Жалал Абад областынан чыгат. 90%га жакын энергетика Жалал Абад областы Кыргызстанга чыгарып берет. Эми мен айткым келет, кышкы даярдык боюнча бир топ иштер жүргөн. Мен белгилеп кетким келсе, кышында электроэнергия тарабынан бизде көп кыйынчылык болбоду. Эми кымбатыраак болсо деле үзгүлтүксүз электроэнергия берилип турду. Авариялык өчүрүүлөр болду. Бирок ал деле салыштырмалуу 2013 жылга салыштырмалуу 61 аварияга азайды. Анан азыр газ боюнча айтып кетсем, Кыргыз нефтегазыбыз негизги бүгүнкү күндө газ чыгаруучу мекеме болуп эсептелет. Биринчи ушул коңшулаш мамлекет апрель айында газды бизге берүүнү токтоткондо Жалал Абад областында маселе болбоду. Себеби өзүбүздү Кыргыз нефтегаз газды көлөмүн көбөйтүп, мүмкүн болушунча аракет кылып, кошумча дагы скважиналарды иштетип, элди газ менен камсыз болуп келди. Ошо декабрь айында эле өзү 23 000 абонент бар болсо газга, декабрь айында 2 жумага 1 000 абонент өчүрүлдү Жалал Абад шаарында. Бул жеке менчик үйлөр, алар эскертилген эле ошондой кыйынчылык болсо алар өчүрүлөт деп. Но бирок 2 жумадан кийин өзүңүздөр билесиздер, 31 декабрда дагы газ берилди, проблема болбоду. Анан дагы бир жетишкендикти айтып кетиш керек. Газ Малесу электролампалык заводу эң чоң керектөөчү болуп эсептелет. Газдын көп көлөмү ошол жакка келет. Кышкы мезгилде алар деле ушу коңшулаш мамлекеттен алчу газды, бирок ошол газды деле проблема кылбай, биздин өзүбүздү Кыргыз нефтегаз Малесу заводун бир күнгө деле токтотушка жетиштик. Анан бүгүнкү күндө дагы мына маселелер кыш боюнча айтып кетсем, буюрса жакшы эле чыгып атабыз кыштан. Энергетика жана газ боюнча дагы бир топ пландар бар, аны сиздер өзүңүздөр билесиздер. Азыр мына 6 ГЭСибиз иштеп атат, дагы газ курула турган пландар бар. Газ боюнча мына азыр Газпром келгенден кийин дагы чалгындоо иштерди жүргүзүп, Жалал Абад областында дагы бир чоң, мен ойлойм, газ кени иштейт. Үзгүлтүксүз электр энергиясын берүү туурасында жана өзүңүз дагы айтып кетпедиңизби, экономика тармагын айта кеттиңиз, Малесу заводун деп. Ошол негизи эле республика боюнча экономика тармагын жана республика боюнча калкты энергетика электр энергиясы менен камсыздоо жаатында ошо Токтогул ГЭСинин абалы, иштөө абалы, андагы суунун деңгээли, бул көп нерсе ушул нерседен көз каранды болуп жатпайбы? Ошондуктан азыр Токтогул ГЭСинин иши кандай, абалы кандай? Токтогул ГЭС азыр толук кандуу иштеп атат. Мен айтып кетишим керек, бир агрегатты ремонттоо жүрүп атат. Ал агрегат Украинадан обмотка болуп келет экен. Бул боюнча иштер жүрүп атат. Жакынкы күндөрү дагы ошол ремонттогу агрегат ишке кирет. Бирок Токтогул ГЭС иште улантылып атат. Мына азыр мен цифралар боюнча айтып кетсем, бүгүнкү күндө суудун көлөмү
7 миллиард 770 миллион болуп, этот 70 миллион кубометр суу бар. Ал былтыркы 2013 жылга салыштырмалуу 3,6 миллиардка суу азайган. Өзүбүз билебиз, мындай критический точка 5,5 миллиард болуп эсептелет экен. Бирок азыр бир нерсени айтып кетиш керек. Негизги үнөмдөө боюнча иштер жүрүп атат. Азыр ошо лимитти койгон деле ушул нерсе. Эл азыр үнөмдөгө өттү. Мына сарамжалы пайдаланып атат. Цифралар боюнча, цифра мен айтып кетсем, мына ушул январь айында эле 8 миллион кубометрге этот азайып атат элдин керектүү электр энергия менен пайдалануусу. Мен ойлойм, азыр ушул маселе дагы түшүндүрүү иштери жүрүп атат. Элибиз Азастан сарамжалды пайдаланууга көнүп атышат. Азыр интернетте маалымат жүрүп атат да, ушу токтогул кезинде жанагындай бир иштер жүрүп жаткандыктан дагы суу аз болушу ыктымал депчи, ошондон улам ар кандай бир түкшүмөлдөр жаралып атат. Эми азыр билесиздер, бизге импорт электр энергия келип атат. Ошол үчүн мен токтогул ГЭСТин жетекчилери менен сүйлөшүп атам. Алар ушул бир эле жолу бүгүнкү күндө электр энергияны берилген лимитте сактоого баарыбир биз аракет кылабыз деген ойду айтып атышат. Рахмат. Жумагүл айым, электр энергиясын Өзбек Республикасынан алган чек ара аймагындагы айылдар барбы? Жана ал жактарда ушу электр энергиясы менен камсыздоо иштери кандай? Бул чоң проблема болчу. Мына мен айтып кетсем, Өзбекстандан бизде Алабука районунда Көкташ айылы, Новокен районундан Лола деген участкалар, ушул Өзбекстандан электр энергия алып, кышында билесиздер, абдан 1-2-3 саат эле электр энергия берилип, калган убакыт өчүлүп турган эле. Бул ушул азыр өзүбүздүн министерство энергетика жагынан мамлекеттен акча бөлүнүп, анан мына Көкташты айтып кетсем, ал жерде азыр иштеп аткан Казак мыс компаниясы деле жардам берип, бүгүнкү күндө иш бүтүрүлүп, булар толугу менен Өзбекстандан алып чыгып, столбаларды коюп, линияларды тартып, бүгүнкү күндө Кыргызстандан электр энергия алып атат, толук кандуу электр энергия берилип атат. Анан эми айылдарыбыз жок Өзбекстандан алып аткан, бирок линиялар бар. Шыковтар-Ажиек деген линиялар, үч ушундай линиялар бар. Аларды деле азыр иш жүрүп атат, ушу Өзбекстандын территориясынан алып чыгуу боюнча. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер дагы байланышка чыксаңыздар болот. Биз адаттагыдай эле түз эфирде иштеп жатабыз, түз телефондор иштеп жатат. 65-42-34 жана 65-42-33 мына ушул телефондор аркылуу сиздер биз менен байланышка чыгып, сурооңуздар болсо узатсаңыздар болот, же болбосо комментарийлер болсо дагы байланышка чыксаңыздар болот. Жумагүл айым, областтын аймагындагы электрлештирилбеген айылдар барбы? Жана аларды электрлештирүү боюнча кандай иштер жүрүп жатат? Областтын аймагында союз учурунда деле ошо электрлештирилбеген айылдар бар. Бүгүнкү күндө бул Базар Коргон районунда Жаз Кечүү деген айыл, анан Аксы районунда Кызыл Бейт деген айылдар. Ал жерде электрификация болгон эмес. Бирок ал эми мындай дальносрочный программага киргизип атат, себеби бул чоң каражатты талап кылат экен. Ушул эки айылды келечекте биз энергия менен камсыз кылууга аракет кылышыбыз керек. Бар ушундай. Бул маселени тезирээк чечпесе, эки айылыбыз бар. 21-чи кылымда. Азыр бизге байланышка чыккан телекөрүүчүбүз бар экен. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду же оюңузду айта берсеңиз. Кайсы жактан чалып атасыз? Ноокат районунан. Ноокат районунан угуп атабыз сизди. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Мен ыраазычылыгымды билгизип коюшум керек эле электриктерге. Ноокат районунан Кыргыз Ата айыл өкмөтүнөн Усак Кишон курулат. Ыраазычылыгыбызды билдирип, мынау 70 тыйын 700 киловатт көрсөткөн лимитине чоң рахмат айтып атабыз. Дайым свет бар азыр. Кичине иш болсо дагы, кандай иштер болсо немелерге жетишип атабыз. Мисалы үчүн ушул лимит өтө чоң жардам. Азыр мен ошонун жарымын гана иштетем, ошол дагы кеңири жетип атат биздин айыл тургундарына. Ушундай
ekonomi менен кетсек, Кыргызстан өнүгөт. Энергетикага чоң рахмат айтабыз. Бардык ыраазычылык билдиребиз. Рахмат сизге. Сизге рахмат. Ошо электр энергиясынын тарифтерин өзгөрүлбөдү быйылчы, башка жаңы тариф менен чыгып атпайбы, анан ушул боюнча эл ичинде, калк ичинде муну кандай кабыл алып жатышат? Мен мына азыр көп айыл өкмөттөрдө барып, айылдарда элдер менен жолугушуп атам. Ушу тариф боюнча көп деле маселе койбой атат. Электр энергияны жетишүү боюнча, столбаларды эскирүү боюнча, трансформаторго кошумча коюу боюнча маселелер болуп атат техникалык жактан. Тариф боюнча көп деле болбоду. Анан мен айтып коюшум керек, биз анализдеп чыктык ошол декабрь, январь айына. Өзү биздин ушу абоненттерибиз 200 миңге жакын экен да, Жалал Абад облусунун абоненттери. 67% 700 киловаттан ашпайт экен бир айда. 12% 700 киловаттан ашат экен. Негизи көпчүлүк карапайым эл ушу 700 киловаттан көбүнчө ашпайт экен да. Азыр бизге байланышка чыккан дагы бир телекөрүүчүбүз бар. Саламатсызбы, өзүңүздү тааныштырып, кайсы жактан чалып атасыз, айтып туруп сурооңузду же оюңузду айта берсеңиз. Алло. Саламатсызбы, биз сизди угуп жатабыз. Чапкал районунан чалып атабыз. Жумал Чапкалдын атам деген. Биздин сурообуз мындай да, Чапкалда азыр фирмалар алтын боюнча көп фирмалар иштеп атат. Менимче 20 ашык болуш керек. Ушу фирмалар келгенден баштап текшерүүлөр көп болуп атат. Мисалы ЧКМ-дан, Финполициядан, МВД-дан болуп инвесторлорду качырып атышат да. Ушуга сиз как руководитель администрацияга жалбарат болосуз. Как поможете? Кайсы маселе дедиңиз? Кайсы фирмаларды текшерүүлөр көп болуп атат? Алтын боюнча иштеген фирмаларды. Алтын боюнча иштеген фирмаларды текшерүү көп болуп атат. Фирмалар келгенден кийин катышка туура келип атат алар. Текшерүү көп болуп. Рахмат сурооңузга. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин теманын тегерегинде сүйлөшкөнгө аракет кылсак, азыр бизге байланышка чыккан дагы бир телекөрүүчүбүз бар. Саламатсызбы? Өзүңүз. Алло. Саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Алло. Кайсы жактан чалып атасыз? Саламатсызбы, Бишкектен чалып атам, Жыргал. Мен ушу эжеге суроо берейин дедим, мен ушу канча жылдан бери эле токтоо кезинде суулар азайып калат, анан агытып ишет, сатып ишет деп айтышпы? Мына ушу быйыл ушунчалык кар көп жаады, кайра кайра күн ээрип, кайра кайра карлар жаап эле ушул погода жагынан жакшы эле болуп атыпбыз. Токтоо кези эч ак толуп бүттү болуш керек. Ушул сууну агытып сатаарда, же болбосо бир мындай сугатка колдонордо жогорку кеңештен уруксат сурап, же бир өзүчөр комитет түзүп туруп, элден уруксат сурап агызып жүрсө болбойбу? Суу уже толуп деле бүттү болуш керек. Уже мындай канчадан бери кар жаап атат, жаан чачын болуп жакшы эле болуп атыпго, толду да уже суу деле. Рахмат. Рахмат сурооңузга. Эми биринчи суроодон баштайлы, Чаткалдан чалган. Чаткал боюнча мен азыр жазып алдым, ал боюнча дагы иликтейбиз. Кайсы фирмаларды барып негизсиз текшерүү көп болуп инвесторлорду качырып атат. Мен азыр белгилеп кетет, Чаткалдык туугандарыма ыраазычылык билдирип, бүгүнкү күндө булар инвесторду, инвестицияны канчалык керек болгонун жакшы билип калышты. Себеби социалдык инфраструктура бир топ оңолуп атат Чаткалда. Анан экинчи суроо боюнча мен айткым келет, ар түрдүү сөздөр болуп атат, билесиздер. Ал боюнча атайын онлайн режимде видеокамера деле коюлган эле. Эми азыр синоптиктерди алсак, быйылкы мен билишимче жаан чачын нормадан ашкан. Кыш жакшы эле болду, жаанды болду. Анан ошол үчүн жок, кээ бир жерлерде быйылкы салыштырмалуу кар азыраак эле болгон. Кар жаан чачын азыраак болот. Азыр дагы синоптиктер айтып атат, что жаан чачын нормадан азыраак болушу мүмкүн. Эми вот башталды. Эми жазгы сезонго берип атышат. Көп жаан чачын болот, буюрса токтогул газы толтурууга аракет кылышыбыз керек. Ал толтуруу үчүн биз дагы деле жанагы мен айткан лимитти сакташ керек. Дагы бир телекөрүүчүбүз байланышта. Саламатсызбы, өзүңүздү тааныштырып сурооңузду же оюңузду айта берсеңиз. Кайсы жактан чалып атасыз? Кайсы жактан? Өскөдөн. Угуп атабыз. Саламатсызбы. Саламатсызбы, угуп атабыз сизди. Эми могу бетти сатып атабызго бетти. Анан ошону биримчи айттык эле да, ушу сууга алмашабыз депчи. Эми анан кайра ушуну актага сатып атабыз, ошону
Түшүндүрүп кетсеңиз эле мен. Рахмат. Светти сатып ала албайсызбы, ошону сууга алмашабыз деген пикирлер айтылып атат дедиби, ушундай деди го дейм. Жок, менин билишимче бул азыр бул эсиңизде болсун, дагы бир телекөрүүчүбүз байланышта турат, күтүп калды. Саламатсызбы, өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду бере берсеңиз, сурооңузду, жоюңузду айта берсеңиз. Кайсы жактан чала атасыз? Алло, саламатсызбы. Кайсы жактан чала атасыз? Мен электр энергияга болсун, суу жага чала атам. Кайсы жактан чала атасыз? Ысык көл облусунан. Уга атабыз. Сүйлөй бериңиз. Алло. Уга атабыз, айта бериңиз. Эдеке, саламатсызбы, мен ысык көл облусунан чала атам элем, Түб районунан. Электрик опоролор жөнүндө чала атам элем. Мен электр линияларыбыз жөнүндө. Айылда деген немеде намазтой чала атат деген. Бир линияда дейм 20-30 күн отурабыз да. Анан ошолордун линиялары менен аябай слабый болуп светтери жакшы күйбөйт. Айлык кодко барып айтсак, айлык код ретке айтпа деп, ретке барып айтсак, айлык код айтпа деп. Кимиңдин балансында ушул линиялардын баары түшүп, бизге жакшынакай кылып бериш үчүнчү, ушул аябай биздин көйгөйүбүздү жеп салды аябайчы. Эжекеси. Светке акча төлөп аткандан кийин негизи ушунун баарын укуганын баарын унутпеш керек да. Чынын айтканда. Рахмат. Сурооңуз түшүнүктүү болду, суроосу мага түшүнүктүү болду. Биринчи суроодон баштайлы, жанагы кандай эсептөө болот? Ооба, светти азыр сатып алып атпайсызбы, ошону сууга алмаштырсак деген пикир айтылды. Ал эми менин компетенциям эмес, бул өкмөт, Минэнерго чечет. Азыр бул жерде алмаштырып атат, мен Жалбат областынын ыйгарым укуктуу өкүлү, бул менин компетенциямга кирбейт. Көл, Ысык көлдөн дагы бир телекөрүүчүбүз чалып атпайбы, мындай дейт да, жаңы конуштарда свет эптеп-септеп эле баягы үлбүл болуп, баягы линияга өтө күч келип атабы, ошондон улам болуп атабы, иши кылып акчасын төлөп аткандан кийин жакшы эле свет берилсе болмок дейт. Эми бул сиздин область болбосо дагы, баягы жаңы конуштардын маселеси сизге тааныш болсо керек. Жаңы конушу бул бүт жакта ушундай маселе туруп атат. Себеби өзү жаңы конуш салынып атканда, биринчиден эми атайын 177-нчи токтом бар, ал боюнча барып ошол рест деле макулдук алыш керек, ошол жерге электр энергиянын берилиши кандай болот, бүт такта алыш керек. Анан жаңы конуштарга электр энергияны коюу бул жергиликтүү бийликке милдетине кирет. Өзүнүн бюджетинен аны оңдойтпу же бир инвестиция тартатпы, бул милдет ушул жергиликтүү бийликке жүктөлгөн. Мен ойлойм, бул жерде барып ушу айыл өкмөтүнө кайрылып, элчилик кошумча трансформатор коюу боюнча маселени коюш керек. Токтогул району боюнча азыркы учурда электр энергиясына болгон баалар кандай? Токтогул району билесиздер, ушул ГЭС курулуп атканда көпчүлүк эл көчүрүлүп чыгарган. Ошол үчүн Токтогул районунда бүгүнкү күндө 150 киловаттка чейин 4,5 тыйындан төлөшөт, 700 киловаттка чейин 70 тыйындан төлөшөт, анан андан сырткары 1,82 тыйын төлөшөт. Азыр бизге байланышка чыккан дагы телекөрүүчүлөрүбүз бар. Саламатсызбы, өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду же оюңузду айта берсеңиз. Кайсы жактан чалып атасыз? Мен Оштон чалып атам. Алло. Уга атасыз? Мен Оштон чалып атам. Атым Маралбек. Жума күнү эжеге суроом бар эле. Биринчиден, Чапкан өрөөнүндө өтө көптөгөн алтын фирмалар бар. Ошол фирмалардын канча экендиги, кыргыз мамлекетине канча пайда алып келет, анын ичинде Чапканга канча пайда алып келе тургандыгы тууралуу маалымат эч жерде жок. Ушул жөн эле кыргыздын жерин тоноп кетип аткан жок. Экинчиден, Терекчайдан баштагандан кийин Чапкандын Чапчыма деген перевалына чейинки эң кооз жери эч нерсе калбастан терек экологиясы бузулуп тонуп бүттү. Үчүнчү, угатасызбы? Угатабыз, бирок биздин теманын чегинде суроо берсеңиз жакшы болот эле. Үчүнчүсү, мына Чапкан районунда январдын 21-инде бир мектепте бир окуучу чоң класстын балдары сабап таштаган. Ошол боюнча районунун башчысы жана аким эч кандай деле жаза тарткан жок. Цивилизациялуу өлкөдө булар отставкага кетиш керек болчу. Ушуга кандай көз караштасыз?
Суроолорубуз түшүнүктүү болду, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз бүгүн талкуулап жаткан тема кыш күз айларына кыш күз айларындагы аймактардагы абал. Аймактардагы электр энергиясын берүү абалы, жылуулук берүү абалы. Мына ушул абал кандай болуп жатат биздин аймактарда? Мына ушунун тегерегинде биз бүгүн сөз жүргүзүп жатабыз. Азыр биздин дагы бир телекөрүүчүбүз байланышта бар. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып, кайсы жактан чалып атасыз? Мен өзүм атым Алмат, Чүй облусунун Сокол районунан Комсомольский айылынын Новостройка Бекбай тастарында чыгып атам да. Бул жерде жетилдеп биз өзүбүз трансформатор түшүрүп линияларды тартып алганбыз да. Айлык өттөн эч кимден эч кандай бир жардам, эч нерсе чыккан жок. Ушуга бир электр энергия боюнча бизге жардам бере алабы? Жанагы биз жалпы эл жүрүшүндө чогултуп койгонбуз да. Ушуну өкмөт хотя бы электр энергия жагынан жардам бере алабы деген ой максатта чыгып атым эле да. Алмаз, сиз мындай кылсаңыз, бизде деген азыр ар бир областтын өкүлдөрү чыгып атат, ар бир областтын губернатору мындай мурдакыча айтканда, же болбосо баягы кыргыз өкмөтүнүн тигил же бул областтагы өкүлү келет биздин студияга. Мына бүгүн бизде Жалал абаддын өкүлү болуп атат. Чүйдүн өкүлү биздин студияга келгенде сиз байланышка чыкканга аракет кылсаңыз. Себеби азыр Жумагүл Шариповна албетте өзүнүн Жалал абадда болуп жаткан иштер туурасында айта алат, бирок Чүй туурасында айта албайсыз да. Ошондуктан Алмаз, ушу сизге абдан чоң өтүнүч, ошо бизге Чүйдүн губернатору келгенде аракет кылсаңыз макулбу? Ушул жөнүндө дагы бир эме айтып кетейин, бир сурааны кетсем кандай болот? Ооба, мен өзүм да бул суроону жазып алдым. Чүйдөн губернатор келгенде, мурдакыча айтканда губернатор, азыркыча айтканда баягы Чүй областындагы Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн өкүлү, ыйгарым укуктуу өкүлү келгенде сиздин сурооңузду берем, бирок өзүңүз дагы ошондо байланышка чыкканга аракет кылсаңыз. Жанагы баягы темадан тышкарыраак болсо дагы, эми телекөрүүчүнүн көңүлү сынып калбасын, атайын байланышка чыккандан кийин эми жооп берип койсоңуз тышкараак. Биринчиден Чаткал районунда иштеген фирмалар боюнча сөз болуп атат. Бул жерде ушул чапчымага чейин суудун жээге абдан туура айтатат, жакшы токойлор бар болчу. Азыр ал жерде фирмалар иштеп токойлору кыйылган, но бирок аларда проектинде рекультивация деген маселе бар. Өздөрү кайсы жерде токойуну кыйып кетсе, ал жердин дагы ордуна коюп кетиш керек, рекультивация кылып. Кээ бир жакшы фирмалар ушундай эле жасап кетип атышат. Анан эми Чаткал районуна инвестор керекпи жокпу, ал боюнча мына биринчи чалганда Чаткалдык агабыз айтып атат го, инвесторлор качып атат. Мен айттым, бул ушул элдин бүгүнкү күндө көз карашы инвесторлорго жакшы болгону. Себеби мен мына өзүм Чаткалдык болом. Бүгүнкү күндө Чаткалда бир топ социалдык маселелер чечилип калды да. Ошол эле жолдор оңолуп атат, ошол эле спорт залдар салынып атат, ремонттолуп атат. Бирок бир топ жылдары алыс эмес, бир 5-6 жыл эле мындай мүмкүнчүлүк Чаткалда жок эле. Анан дагы бир нерсени айтып койгум келип атат. Эми билесиздер, ал жерде жол жабылып көчкү көп жүрөт, толугу менен ушул фирмалар жардам берет. Эми бул аз эле мен айтып атканым эмес. Мына бүгүнкү күндө ушул фирмаларды жардам менен Канышкы айыл өкмөтү боюнча айтып кетсем, дотациядан чыгып бүгүнкү күндө 2% ушу 300 миллион тегерегинде акчасы казнасында бар, аны ушу дагы иштетет. Эми фирмалар, инвесторлор иштеш керек, бирок аларды ушу экологиялык жактан экспертизасы болуш керек, көзөмөл болуш керек деп эсептейм. Анан жанагы мектеп окуучусу боюнча, мектеп окуучусу туура айтып атат, ошо кечинде ушундай чыр чатак чыгып бир мектеп окуучусу каза болду. Ал боюнча азыр териштирүү, укук коргоо органдары жанынан териштирүү жүрүп атат. Анан кандай иш болгону боюнча атайын областтан деле комиссия чыгып, азыр ушул комиссия Чаткал районунда иштеп атат. Алар өзүнүн сунушун дагы алып келет бул маселе боюнча. Урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир жолу эсиңиздерге салып кетейин, биз бүгүн талкуулап жаткан темабыз аймактагы ушу жылуулук берүү, жылуулук менен жарык менен камсыздоо жаатындагы абал. Азыр бизде байланышта дагы телекөрүүчүлөрүбүз бар. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып, анан сурооңузду же оюңузду айта берсеңиз. Кайсы жактан чалып атасыз? Алабык районунан. Жалал абад областы Алабык районунан. Акмашат айылынан. Ушу бизде Акмашат айылында бир 50-60 кожолукташ үй бүлөлөр бар да, свети жок. Кандай дейсиз? Сизге угулуп атабы? Свети жок жашашат да 5-6 жылдан бери.
окуучулары бар, ушунчалык кыйынчылык, илгерки жашоодо кыйналса да бир жаш үйлөлөр. Ушуларга бир себеп үчүн ай деген бир жардам кылса, өзүнүн айылдан эле тургун эле жардам кылса. Сурооңуз түшүнүктүү болду. Азыр дагы бир телекөрүүчүбүз бар байланышта. Саламатсызбы, өзүңүздү тааныштырып, кайсы жактан чалып атасыз? Айтып туруңуз. Алло, мен көтөрөйүн. Айтып бериңиз, кайсы жактан чалып атасыз? Мен Токтоолдан көтөрүп атам жанатан бери. Угатабыз. Угатабыз сизди. Алло, саламатсызбы, Жубаныч Шарипов менен. Саламатсызбы? Саламатсыз. Алло, саламатсызбы? Саламатсыз. Мен Токтоолдан чалып атам эле сизге. Угатабыз, айтып бериңиз. Мен Токтоолдан токон. Кандай дейсиз? Сүрө бере берейинби? Бере бериңиз, бере бериңиз. Мен жеке ишкер болуп иштейм да. Жумагүл Шарипов эле. Угатабыз, сурооңузду бере бериңиз. Биздин теманын. Ага, сизге мен кайрылып бери. Өзүңүн бир маселелерим бар эле, сизге кирсем болобу, уруксатпы? Сизге приемго кандай жазылыш керек, ошону айтып коесуз да, э? Приемго 2-54 чыгыш керек номерге, Жалал Абаддын коду менен жазылыш керек. Андан сырткары 2-51-39 бул менин жардамчым телефону 2-51-39. Мен Жалал Абадда болсом дайыма кабыл алууга даярмын. Командировка кетип калбасам. Ошол телефондорду кайталап койсоңуз 2-50-44. Да, 2-50-44 бул кабылдама. Ал жерде ушул жеке кабыл алууга жазылат. Анан менин жардамчым бул 2-51-39. Ал жардамчы дайыма билет мен каякта, пландарымды билет и кайсы күнү жолугушумду ошол киши менен такташ керек. Анан Ак Бата айылы Алабука району боюнча менин түшүнүгүм боюнча бизде свет жок деп айтышты. Ал боюнча мен азыр жазып алдым. Буну эмне үчүн свет жок, кандай болгонун барып көрөлү. Кийин жооп берер сөздөрүнө. Анда эмесе азыр дагы бир байланышка чыккан телекөрүүчүбүз бар болсо кабыл алалы. Биз бүгүн талкуулап жаткан тема, эсиңиздерге салып коеюн, жер жерлердеги же болбосо аймактардагы мына ушул кыш күз мезгилиндеги жарык менен камсыздоо, жылуулук менен камсыздоо жаатындагы абал. Байланышка чыккан телекөрүүчүбүз жок окшойт, анда биздин убактыбыз деле соңуна чыгып баратат. Эми сизге эркин микрофон сунуштайлы. Азыр дагы бир телекөрүүчүбүздүн суроосун кабыл алып коелу дагы, анан кийин саламатсызбы, өзүңүздү тааныштырып, кайсы жактан чалып атасыз, айтсаңыз. Алабука районунан. Саламатсызбы, кайсы жактан чалып атасыз? Алабука районунан. Алабука районунан, угатабыз. Алабука районунан, Акбажат айылынан. Бизде жанагы 100-200 киловаттка болгон ток кантинен алып атат да, ушул тууралуу сурабыз. Кандай дейсиз? 100 киловатт, 200 киловатт болду да, киловаттта 90 тиындан алып атат контролёрлор. 100 киловатт, 200 киловатт болгондо 90 тиындан алып атат дейсизби? Ооба, ошол тууралуу сурабыз. 200 киловатт болгондо 90 тыйындан. 200 киловаттка бул туура эмес, бирок эми аны барып дагы бир көрүш керек кандай болуп атканын. Муну мен азыр бул Ак Башат айылы, Алабука району. Ал боюнча дагы көрөлү эмне болуп атканын. Мындай болушу мүмкүн эмес, мүмкүн бир түшүнбөстүктөр болуп аткандыр ал жерде. Анда эмесе биздин көрсөтүүбүз да соңуна чыгып калды. Эми сизге азыр мүмкүнчүлүк берели, эркин микрофон, баягы телекөрүүчүлөргө өзүңүздүн кайрылууңуз. Электроэнергия боюнча мына быйыл биз кыштан жакшы эле чыктык деп ойлосом болот. Себеби үзгүлтүксүз электроэнергия менен газ менен деле область камсыз болду. Анан мен дагы бир жолу ушул биздин телекөрүүчүлөргө, абоненттерибизге кайрылып кетким келет.
Кандай болбосо эле биз электр энергияны үнөмдөп, электр энергияны товар катары кабылышты билишибиз керек, үйрөнүшүбүз керек ошого. Анан бул электр энергия билестер, ошол ГЭСтер өзү эскилгиде эле чыгып атат, а жаңы ишканалар пайда болуп атат. Мен жана мен айткандай Казак МЭС, Азаташ көмүрдө ферросплав заводу ишке этот курулуштарды башталып атат. Анан элдик конуштар деле көбөйүп атат. Быйыл эле алсам 1338 турак жай курулуптур. Бардыгы эми свет менен камсыз болушу керек. Ошол үчүн электр энергия бул эң кымбаттуу керектүү товар деп кабыл алсак. Анда эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, ар бир үйдө жылуулук болсун, жарык болсун, саламатта туруңуздар.